Сахар боюнча кан доорусу боюнча мен жазгам. Мен Маккада окууну бүтүп 2008. Эми жөнөп атсам бизди ысык көлдүк бир кызды алган бир араб бар, сириялык. Ошол Маккага барып калыптыр. Айтты ушул жерде хадистен сабак берген бир профессор жакшы болуптур жүзүм менен деп. Ана ошону арабча экен кыргызчага которуп жаз деп анан мага айтты, анан мен жазып таппай калдым аны. Анан аманат деп келип анан бир газетке жарыялап чыгаргам кыргызча кылып. Ал мындай. Эгерде бир адамдын сахары болсо, бул адам ошол жүзүм менен өзүнө дарыланат. Буга доктурлар ишенбейт. Анткени доктурлар жүзүмдү таттуу деп түшүнөт да. А бирок Куранда бул келет. Ошон үчүн биринчи жылы сахары бар адамдар жүзүм жейт. 25 күн. Эми жүзүм пышканда жеш керек, анан жүзүм жокту жесең давлениң ан сайын көтөрүлүп өлүп каласың, кымбат болуп кетсе, пул төлөй албай. Ошого жүзүм пышкан убакытта жеш керек болот. Жүзүмдү жегенде тойгончо жеш, данегин чайнап жеш, данеги бар болсо. Анан жүзүмдү бир сыйра кайнак сууга малып алсаң, сыртындагы дарылдар кетип калат. Ысык суу турат да. Ичке бир чылап туруп жарым бир 10 секунд. Анан көтөрүп алып чайкап анан жейсиз, жанагы дарылдар кетип калат сыртындагы. Анан жүзүм жеген тойгунча жейсиз. Жүзүмдөн эчтеке аралаштырбайсыз. Бир саат мурда, бир саат кийин гана суу ичсеңиз болот. Суу дагы таза суу болсун. Болду. 25 күн суу, жүзүм, суу, жүзүм. Каалашынча жүзүм жейсиз, каалашынча суу ичесиз. Только аралаштырбайсыз. Жүзүмдүн ар жак бер жагында бир сааттан ары кетсин. Ошондо жакшы болот. Кийинки жылы 15 күн. Болду ушул эле. 5 күндө анын тартибин көрүп баштайсыз. Анткени Куранда жүзүм деп ушундай бир тартип деп келет да, мындай тамак катары келет. Эгерде шарият боюнча бир адам тамак ичпейм деп жүзүм жеп алса, анда бул жемиш жеген жок, тамак жеди эсептелинет. Анткени жүзүм бул шарият боюнча курма менен жүзүм тамак ордуна эсеп болот, урматтуу бир туугандар. Бул ушундай тартип.